Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар! Сиздер менен Барпы KG ютуб каналы. Бизди дүйнөнүн булуң көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, кой сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Достор, сиздерге уруктук кочкор тууралуу кыскача маалымат бере кетсек. Күнгө 21-январь 2023-жыл. Сиздер көрүп жаткан кочкордун кулак баштарыны жана куйрук жактарын көрө кетсек, жүнү каштан цвет, куйругу дагы жакшы, басылган эмес, мына ушундай болгон тик. Арка жактары мына ушундай. Достор, бул кочкордун жашы 8 тишке өтүптүр. Бул агабыз айтышы боюнча, баасы дагы жөндү айтылып жатат, 45 000 сурап жатат экен. Бул агабызга байланышка чыксаңыздар, толугураак маалымат айта кетет. Боюнун бийиктиги метрге жакын, достор, өлчөп көрбөдүк. Бою аябай жакшы экен, баасы дагы жөндү. Достор, бул кочкордун дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айыл өкмөтүнө караштуу Миң деген айылда турат. Эгерде кимге жаккан болсо, тезинен байланышка чыгыңыздар же болбосо келип жеринен соодалашып сатып алсаңыздар болот. Кулак жактарына көргөзө кетсек, кулак баштары жакшы, жүнү таза.